Кыргызмын, кыргыз уулумун, кыргыйдын коноор туурумун, кылымдар кыйрын карытып, кыйрабай келген муунумун. Кыйчалыш болгон мезгилге кылч айбас намыс жуурудум. Кыйгактуу найза учунда кыйкырык салган туумунум. Манас атабыздын айчык алтын кызыл туусунун астында бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ички биримдикти, бүтүндүктү сактап, бүгүнкү эгемен Кыргызстанды таптык. Арбаңыздар, эгемен элим, уюткулуу улуу журтум. Бүгүн биздин студиябызга келип, жалпы журтка бир жакшы таймаш курабыз деп дем менен келип отурган эки тайпа бар. Оң жагыбызда Ордолуу Оштун Ноокат районунан келген Сара тобу даярдаган мугалими Дарвишова Жумагүл эжекебиз. Ал эми алардын атаандашы Түрүлгөн түмөн байлыктуу Жалал Абад облусунун кадимки тетиги коло доорунан бери бүгүнкү күнгө чейинки биздин тарыхый асыл баалуулуктарыбызды сактап келген Тогуз-Тароо районунан келген Кыркшилтен тобу даярдаган мугалими Шайнаева Гүлжамал эжекебиз. Эки тайпаны даярдап, ушул жерге камдап, таптап келген эки мугалимге ыраазычылык билдирип, ордуларына узатып койсок. Манас таануу интеллектуалдык таймашы, Манас эпосун тереңдеп окуп үйрөнүү боюнча мектеп окуучуларынын, мугалимдердин изденүүсүнө, билимине, тапкыштыгына баа берет. Эки тайпанын таймашына саресеп салып, карагылды как жарып, калыстык менен башкарган биздин Калыстар тобу бар. Калыстар тобунун төрагасы, заман устун зал карманасчысы, чоң талант Рысбай Исаков. Калыстар тобунун дагы бир мүчөсү, баягы зал каракындарыбыз айткандай, Таластан келген киши бар, такалуу аттын изи бар дегендей, атайын Таластан чыккан манасчыбыз Замирбек Баялиев. Ал эми Калыстар тобунун дагы бир мүчөсү, жердин көзү Кыргыз Бермет аталган, муундардан бери уланып келе аткан Ысык Көл манасчыларынын алтын бешиги деген атты алып жүргөн дагы бир манасчыбыз Көлдөн келген Тилек Асанов. Кыргыздын залкар бир акындарынын бири Карбалас Бакировдун айткан: тайлардай булуттарды айдайсыңар, талаанын чагылганын кармайсыңар, чырылдап биз жетпеген жылдыздарга чымчыктай бирден конуп алгансыңар. Адамдын акылы жетпеген бийиктиктерге болгондо да Манас ааламына сүңгүп кирип, ошонун туу чокусуна жеткен эки тайпа келип отурган, анда жалпы эл менен амандашып алуу үчүн кеп тизгини кезек Сара тобунда. Ала тоодой бел болгон кадырман калкым аманбы, Сара деген топ курап балдарың айтат саламды. Айтоо апсыр кең ноокат, улуу тоо деген жерденбиз, түптүү каңды уруусу түптөлгөн нурктуу элденбиз. Айкөл Манас бабабыз, даңктамак үчүн келгенбиз, барктамак үчүн келгенбиз. Биздин топ Сара. Сара деген сөз Сагынбай атабызда арбын кездешет. Бул сөз таза, тандалган, мыкты дегенди түшүндүрөт. Баатырлардын сарасы, эрдиктерин карачы. Сай күлүктү тарттырып, салтанатын арттырып, сандыргалуу Алмамбет. Бекип жаткан бейиштин эшигин ачкан эр кошой, байланып жаткан баатырдын колун чечкен кан кошой. Акмарал таптап уй кылган, ай ааламды буй кылган, тигип жүрүп бак кылган, жыйып жүрүп там кылган. Айкөл баатыр эр Манас. Мен топ башчысы Пазылова Айдана, топтун мүчөлөрү Абжапарова Айтурган, Ашыралиев Медербек, Калкул Аул кыз Султанова Акбилек, ак тулпардай сүрөндөшүп, ак буудайдай үрөндөшүп алга карай умтулабыз. Кыр кезип кырда жашаган, кылымга аты таанылган ак калпактын үлгүсү Ала тоодон алынган эң чоң эпос Манаска дүйнөнүн эли багынган. Айт айт десе ааламды айт, аалам алга кадамды айт, өнөр алды кызыл тил башканы коюп Манасты айт. Чындыгында эле элибиз илгертен бери сөз атасы, сөз улуу жомок, улуу сөз деп улуу баянга баш уруп, ушуну сыймык менен үлгү алып, сүйүнсө дагы Манаста ураан чакырып, башында күн түшсө да Манаста ураан чакырып келген эмеспи? Анда кезек Тогуз-Тароодон келген биздин Кыркшилтен тобунда. Манаста ураан чакырган,
Эр жигиттин атынан, бакайдай көсөм акылман, ак сакалдуу аталардын атынан. Каны кейдей узданган апалардын атынан. Сиздерге салам айтабыз, кырк шилтен тоонун атынан. Көчтөнүн күнү тууган замандарда кыргызды Кытайга алмак чапкан экен. Ала тоо жашын төгүп, кан жөткүрүп, дайралар жинжиттанып аккан экен. Күн кылып, келин кызды олжок алып, жигитти кул базарга саткан экен. Кайышып Ногой уулу мекенинен Алтайга кар баластап качкан экен. Калмактар ээлик кылып өздерине какшатып кара жерге каккан экен. Эр Манасты кырк чилтени колдоп алып, кыргыздын бактысы үчүн тапкан экен. Мезгил өтүп Тогуз Торо тоолорунда канча кылым канча сыр катылыптыр. Көз камандар уулантып кырк жигитти Эр Манасты эс учунан тандырыптыр. Тууганы өлтүрөрдө Эр Манасты кырк чилтен аска зоого жашырыптыр. Кырк жигитти алып барып көңдүккө Дөдөмөл жолундалай бастырыптыр. Кутту арыган зор Манасчы Сагынбай биздин жерди тарыхка калтырыптыр. Аттары бар канаттуу, адамдан башка санаттуу. Эр Бакайды хан кылган, Эр Манасты колдогон, Алманбетти жолдогон, кырк чорону жан кылган. Бир өтөктө кырк киши, бир үңкүрдө жык киши. Топ башчысы Менкелбеков Урмат, топ мүчөлөрү Дайракун кызы Наргиза, Бекташов Кениял, Асанова Сезим, Надырбеков Арген. Жанагы саламдашууну даярданып атайын үйдөн камдап келесиңер да, анан ошондо сөздөн ката кетпеш керек деп ойлойм да, бул эскертүү иретинде эле. Мындан балыңар кемибейт, эч нерсе болбойт, бирок акмарал таптап уй кылган эмес, акмарал айдап уй кылган. Таптаганда мааниси башка болуп калат да. Атты таптайт, кушту таптайт, акмарал айдап уй кылган, аяламды буй кылган деп, анан жыйып жүрүп там кылган деген дагы мындай ушул сөздөргө маани берип коюш керек бул эскертүү иретинде. Калыстар тоуна ыраазычылык билдирип, биз өзүбүздүн сапарыбыздан ары карытып, Сагынбай атабыздын вариантында түзүлгөн Манас бөлүмдөрүнө кезек берсек. Белгилүү окумушту Асанбек Табалдиевдин Сагынбай атабызга берген баасы мындайча баяндалат экен. Сагынбайды окуу, Манасты окуу, аны үйрөнүү, кыргызды үйрөнүү, ал эми Манасты даңазалоо, же болбосо Сагынбайды даңазалоо бүтүндөй кыргыз элин, жерин даңазалоо. Андыктан сай медиретти ушунчалык байытып, чөкөттөп, көркөмдөп, болгондо да бермет сөздөрдү шурудай тизип айткан Сагынбайдын варианты бир жаралган феномен деп таасынбай берген экен. Ошол бир келип кеткен залкар Манасчы Сагынбай атабыздын вариантында түзүлгөн Манас бөлүмдөрүнө бүгүн биздин тестер балдарыбыз баш уруп, жоопкерчилик менен мамиле кылып, минтип таймаш куруп атат. Анда биринчи суроо Ноокаттан келген Сара тоуна. Манастын Умай энеге берген суроосу: Манас Умай энеге ыгым менен айда деп, ырыскым менен кайда деп суроо берет. Толук кандуу жооп тура. Кийинки суроо анда кырк чилтен тоонунда. Кадимки доңузду парс тилинде кандай деп атайт? Биздин жообубуз мындай: кадимки доңузду парс тилинде хынзыр деп аталат. Тилекке каршы жооп туура эмес болуп калды. Хынзыр эмес, кук деп атаган жайбар эмеспи? Анда кийинки суроо кайрадан Сара тоуна. Кошойдун кайнатасы ким? Кошойго болгон кайната Салмин колун жайната, Мунаркан келип калыптыр деп өтө эле көп жерлерде айтылат. Демек Кошойдун кайнатасы Мунаркан. Жооп толук кандуу туура. Ал эми ушундай эле суроо кайрадан кырк чилтен тоуна. Үсөндүн кайненеси ким? Үсөндүн кайненеси бул Бейчубан. Бейчубан же Кейчубан? Кийинки суроо кайрадан Сара тоуна. Эмне себептен Бокмурун атасынын ашына ар кылгандарга өкүм күч менен кабар айттырат? Сара
Себеп дегенде Манас атабыз айтат да, мен баягы көкөтөйдүн тоюн жакшы өткөрүп берем деген го. Андан кийин бул Манас атабыз ошол сен өкүм менен айткын, болбосо элдер келбейт, жөн жай гана айтып койсоң, мындай кулагына дагы илбейт деген маанинде айтат. Анан өкүм менен айтканда, тиги Кытай калмактарга айтканда, алардын ачуусу келет дагы кыжырына тийип, булар эмнеге бизге мындай өкүм менен айтуутат деген максатта дагы алар келиши мүмкүн да, ошон үчүн өкүм менен айтып чакырткан. Бул логикалык суроо болчу. Сиздердин ой жоруңуздар, дүйнөгө болгон көз караш, дүйнө таанымы канчалык деңгээлде болду? Калыстар тобу өз баасын берет деген ойдобуз. Анда кийинки суроо кайрадан 40 чилтен тобуна. Кызыл дөө журтунун мал минбегенинин сыры каякта? Күн батышта кызылды, мал минбеген баарыжы, буттары бар мунардай, колдору бар чынардай, жер топосун жем кылган, басса турса жер казган. Булардын мал көтөргөн себеби булар аябай чоң дөө болушкан. Анда кийинки видео аркылуу берилүүчү суроо саратоуна экранга көңүл бурабыз. Балдар, Каныкейдин сарамжалында калпактын жасалышы кандай баяндалат? Каныкейдин өзүнүн сарамжалында бул калпакты деген ошол таза кийизди алдырып, өзгөчө кылып жасатат атайын баатырлар үчүн. Биз ушинтип ойлойбуз. Анда сиздердин жооп канчалык деңгээлде туура, кайрадан толуктоо үчүн экранга көңүл бурабыз. Балдар, жообу мындай. Кедик койдун тармал жүн таза жерге жыктырып, тасмалдатып, кырктырып, 900 кемпир чогултуп, тырмакка салып тыттырып, келинге кесе бастырып, кызга кыя тиктирип, 9 ай башта кылдатып, уздан узга сындатып, чоң казатка аттанарда 40 чорого Каныкей апабыздын тигип берген калпактары ушундай болгон. Ал эми ал калпактардын баалап келсек баасы бир төөгө барабар болгон. Элибизде атка бергис кунан бар, кызга бергис жуан бар деген лакап көп жерде кездешет. Ал эми Каныкейдин өзүнүн сарамжалдуулугунда Сагынбай атабыздын манасында төөгө тете дагы калпактарын жасалгандыгы наркы баркы жөнүндө айтылат экен. Кийинки дагы видео аркылуу берилүүчү суроо 40 чилтен тобуна сиздер дагы экранга көңүл буруңуздар. Силерге бере турган суроом эмне үчүн Шорук Манаска кол салган? Шорук болсо бул аябай текеберлик менен эметкен. Жөн жатып калбайм, алайдан келген бурутту мен чаап алып бул олжосун алып тартып алайын дейт да. Ошо анжыянда алоке качыптыр анын дагы эмесин байлыгын тартып алайын дейт да. Ал өзүнүн күчүнө аябай ишенген, ушу Манасты жейм коем депчи. Бирок келгенден кийин ал 31 өзүнүн кызын тартуу кылып ама араң кутулганда ал өзүнүн күчүнө аябай ишенген ушу чабаларына. Бирок жок. Сиздердин жооп канчалык деңгээлде туура болду? Кайрадан толук кандуу жоопту экрандан алабыз. Жообу эпоста Шорук чабуул коюп тийиштик менен Манаска кол салган деп айтылган. Нойгут элин басып алды деп. Бирок ал жерде ушул саясий кырдаалга жараша болгон. Анткени себеби ушул эки Шоруктун мамлекети менен Манас атабыздын мамлекети коңшулаш болуп, анан ошол кербен жолун басып алып, анан ошол жол менен алып өткөн баягы баалардын кымбаттасы, ошол жолдон алып өткөн товарлардын кымбаттасы ушул сес көрсөтүш үчүн, Манаска сес көрсөтүш үчүн. Саратоону болгон Манас бөлүмүндөгү эң соңку суроо мындайча баяндалат. Чыйырды жээригинен жүдөп бүткөндө ким ажаатын ачат? Чыйырды жолборсун жүрөгүнө талгак болгондо Бадалбай жолборсун жүрөгүнө алып келип берип, чыйырдынын ажаатын ачат. Жооп толук кандуу туура. Ал эми Манас бөлүмүндөгү соңку суроо 40 чилтен тобуна. Байбичеси толготуп жатканда Жакыптын айылдан алыс тоону көздөй кетүүсүнүн себеби эмнеде? Бул байбичеси толготуп жатканда Манас Жакып кетип калганын себеби ал 48 жашка чейин бала көргөн эмес. Ошон үчүн эгерде баланын үнү доошу чыкса мен жүрөгүм жарылып ошол жерден өлүп албайын деген сыяктуу ойдор менен андан көрөк жылкыма барып жылкымды карап кетейин деп ошол жердерге сүйүнчүгө аттарды байдатып коюп анан кетет.
Жооп туура. Быйыл президентибиздин жардыгына ылайык 2016 жыл тарых жана маданият жылы деп белгиленип, анын ичинде улуу ойчул биздин ушул Сарыөзөн чүйдү жерде өткөн. Белгилүү бир доорлордо өзүнүн ушунчалык бир ханга да сөз өткөн залкар окумуштууларыбыздын, акындарыбыздын бири Юсуп Бала Сагындын тилге карата, сөзгө карата мындайча айткан бир бейити бар экен. Китеп көркү тил, ойдун көркү сөз. Кишиде жүз, жүздүн көркү көз дейт. Тил бүтүндөй бир тил, улуттун тили. Бир кичинекей же болбосо көөнөргөн бир сөзге де бир адамдын тагдырын дагы башында алып кеткен жай бар эмеспи? Ошонун баарын таасын бир эки сапка батырган залкар ойчулдун айткан сөзүнөн кийин биз өзүбүздүн бүгүнкү күндө колдонулбай көөнөрүп кеткен сөздөрүбүздү жана макалдарыбызды бүгүнкү турмушта, демократияда, базар экономикасында колдонсок деген ниетте сыргыржын бөлүмүн киргизгенбиз. Кезек анда сыргыржын бөлүмүндө эки тайпадан бирден өкүл келип, бир куржундун бир көзүнөн макал, бир көзүнөн көөнө сөз алып чечмелеп берсеңиздер. Бизге макал каптардан дөөлөтү башта турганда ким күркүрөп жүрбөгөн деген келиптир. Бизге көөнөргөн сөздөрдөн нонок деген сөз келген. Ал эми макал каптардан эл дүрбөсө эшек кошо дүрбөйт деген макал акып келди. Бизге көнөргөн сөздөрдөн дая деген сөз келиптир. Бул дая деген сөз атайын жаш баланы тарбиялоочу же атайын карап туруучу жалданган адам деп айтсак болот. Ал эми эпостон мисал келтирсек, жанакы Алмайбет төрөлгөндө аны ал жерде баркырап ыйлап жатканда аны эч ким ала албайт. Ошондо Салор дегендин Изат аттуу аялы жерден көтөрүп алып, Алмайбет өз энесин эмбей койгондо ошол Изат эмизет. Эмизгенден кийин Сорондук айтат, сага 3 айга ушул Алмайбетти карап бер деп тапшырат, карап бересин дейт. Ошондо 3 айга карап берет Изат. 3 айдан кийин энесинен экзерден сүт чыкты деп алып келгенде Алмайбет дагы эле баркырап ыйлап болбогондуктан Изат карап чоңойтот. Каптардан бизге дөөлөтү башта турганда ким күркүрөп жүрбөгөн деген келиптир. Биз муну ошол ар бир адамга бул аманат жашоодон дөөлөт дагы же болбосо башка нерсе дагы келет. Дөөлөтү башта турганда көбүнчөсүн бул жанагы бийлик, мансабы бар адамдарды айтсак болот. Себеп дегенде Манас эпосунан алып караганыбызда деле көпчүлүк байлар, бай эмес, ошол бийлик башында турган бектер, хандардын дөөлөтү башта турганда кээ биркилери татыктуу иштеп өз убактысын, өз мансабын, ал эми кээ биркилери кыянатты кылган жай бар эмеспи? Ал эми ошол дөөлөтү башта турганда кээ бир адамдар, мисалы үчүн алсак Манас атабыз деле, ошол колунан келишинче чачылганын жыйнап, үзүлгөнүн улап, туугандарын топтоп, ушунчалык колунда бар аракетин кылган жана өзү айтып кеткен эмеспи, жазуудан артык жан өлбөйт, тактада жатып кан өлбөйт депчи. Ошол мен тактада жатып эле өлгүм келбейт, ушундай элимди аз убакытта болсо дагы чогултуп бир уру кылып топтосом деген мааниде айткан. Ошол эпостон биз дөөлөтү башта турганда ким күрөп жүрбөгөн дегенге Манас атабыз мисал келтире алабыз. Кырчылтен тоона көнөргөн сөздөрдөн нонок деген сөз келген. Нонок деген сөздүн чечмелениши бул сөзгө чоркок дегенди маанини билдирет. Буга мисал ала кетсек, Манаска 11 дууду өзүн кишилерин жибергенде Манас аларды катуу жазалаганда бири чолок болуп келди, бири нонок болуп келди деп айтылган жер бар эмеспи? Бизге макалдардан эл дүрбөсө эшек кошо дүрбөйт деген макал келиптир. Бул эл дүрбөсө эшек кошо дүрбөйт. Биздин түшүнүшүбүз боюнча эшекти биз аңкуу адамга салыштырдык. Аңкуу адам башка адамдар эмне иш кылса же башка бир киши бир ишти баштаса, ал адамды туурайт. Ал адамды туурап, анын артынан жасаганын жасоого аракет жасайт. Эшекти аңкуу адамга салыштырып атпайсызбы? Ошо элдин артында жүргөн адам деп түшүнүп атабыз биз. Элдин артында жүргөн адам. Түшүнүшүбүз боюнча ошо.
Эпостом мисал келтире кетсек, чувак деле айткан кеби бар эмеспи, ти Манаскачы, мен сага канча жакшылык жасасам дагы ушу мен кылган нерсемди билбейсиң деп ушундай артка тарткан сыяктуу кылып коосуң деген айтат да чувак. Сыргы ужун бөлүмүндөгү көнөргөн сөздөрдү жана макалдарды канчалык деңгээлде чечмелеп, анан эпостон кандай мисал келтирди? Эки тайпага тең толуктоо үчүн кепкезей кайрадан калыстар тобунда. Мынау сөз арасында айта кете турган нерсе да, дая деген сөз жөнүндө бүгүн кеп кылбадыкпы? Бүгүнкү тилчилерибиз, аалымдарыбыз сөздөрдү которулбай кыйналып атат. Ушундай Сагынбайдын, Саякбайдын манасына кайрылса өзүнүн өзү ушундай сөздөр чыга берет да. Бүгүн нянка дегенди эмне деп которорубузду биле албай бала баккан аял деп үч сөзгө бир батырып алып кыйналып же тигиндей кыла албай же мындай кыла албай жүргөнбүз э. Мына Сагынбайдан алып эле дая деген сөз бар экен. Нянка дегендин өзүн, няня дегендин өзүн дая деп эле колдонбойлубу деген нерселер жаралат да, өзүнөн өзү ушундай нерселер жаралат. Биз ушинтип сунуштай берсек, биз кайрадан кайра басым коюп ушул сөздөрдү пайдалана берсек, жалпы элге тарап кетет. Сөз өзү ушундай болот. Кээ бир сөздөр кээ бир чөйрөнүн, кээ бир топтун 4-5 кишинин ортосунда эле жаралат. Өзүнчө жаргон деп коебуз го бүгүнкү тилде э. Ошентип эле өздөрү адат кылып алып эле бир сөздү. Анан жалпы элге тарап кетет да. Маселен, мен бир эки сөздү өз башымдан өткөрүп көргөндөрүмдү айтып берейин. Күлкүмүштүү деген сөз жок болчу өзү. Күлкүлүү деп эле айтчы кыргыз. Бүгүн күлкүмүштүү дегенди кадимкидей пайдаланып калды. Себеби бир мезгилде кыргыз караван деген кез чыккан, күлкүмүштүү окуялар деп жазчу дайым жазганда. Мына басма сөздүн күчү канчалык? Элдин баары күлкүмүштүү деп сүйлөп калды. Мына ушундай болуп өзүнөн өзү сөз, кээ бир сөздөр жаңы мааниге ээ болот, кээ бир сөздөрдү жарата түшүнтүп отуруп, сөз ошентип байый берет да. А биз болсо түпкүрдөгү сөздөрдү алып чыгып кайра элге сунуштайлы деген тилегибиз. Ар жактан издебей, бер жактан издебей, мына манасыбызда турат толгон токой сөздөрүбүз. Эмне үчүн пайдаланбайбыз деген мааниде да. Мына бүгүн дая деген сөздү таптык. Эртең пайдалансак болот. Бизге дая керек деп жарнама берип койсок, бирөөлөр чалат, эмне дая деген эмне деп. Нянка деген керек дейбиз, анан ошентип отуруп жалпы журтка жайылтыйбыз деген тилек, үмүт бар. Белес белден бороондоп беш удурга өткөн эл, арстан болуп ай чапчыган көчмөн эл, курандылап куруп бара жатканда эри Манасты туу карманып өскөн эл. Кыргыз Манас келгенге чейин Манастан кийин кайда гана болбоду? Тетик Энесайдын боюнан баштап бүгүнкү Орто Азия, анын ичинде Азия Ала тоонун ар кайсы бурчунда уруга коктук олотто жашап келди. Жашап өткөн жерлерин өздөрүнүн аттарын берип, жер суу аттарынын баардык жерине буту баскан жерге өзүнүн атын бергендин тарых тастыктап даанылап бүгүн бизге берип атат. Ошондой кыргыздын басып өткөн жерин бүгүн билели деген ниетте жер суу аттары бөлүмүн киргизгенбиз. Анда биринчи суроо видео аркылуу Сара тоуна экранга көңүл бурабыз. Нургузар атасы Арсландын апагасы үчүн билерикке бермек болгон шаар. Биздин оюбузча бул Каракыз шаары. Сиздердин оюңуздар канчалык деңгээлде туура болду, анда кайрадан жоопту экрандан көрөбүз. Эй акыреттик шоруңдун напагаңа бер десең, напагаңа бергениң ошондо гана күйө шаар элдедиң. Тилекке каршы сиздердин жообуңуздар туура эмес болуп калыптыр. Кара шаар эмес, күйө шаар деген аталыш экен. Анда кийинки видео аркылуу суроо Кырк Шилтен тоуна сиздер дагы экранга көңүл буруңуздар. Билерик менен Нургузардын тою өткөн шаар. Биздин жооп мындай: Билерик менен Нургуздардын тою болуп өткөн жер Кара Курум деген жер. Сиздин жооп канчалык деңгээлде туура? Анда да кайрадан жоопту экрандан алабыз. Эй кызды коштуп аллага, кызык үлкөн той кылды ошондо Кара Курум калагаң.
Жооп толуканды туура болуп тур. Жер сууаттары бөлүмүндөгү экинчи суроо эки тайпага тең кагаз бетинде жазылып берилет. Анда кезек экинчи суроолордо. Сагынбай Орозбаковтан жазылып алган текстерди кунт коюп окуп чыккан ар бир адам анын сөз байлыгына, акындык чеберчилигине, ташкындаган сүрөткер кудуретине баш ийбей койбойт. Бул бир ааламда укмуш жаралган уникалдуу талант, балким эч убакытта кайталанбас руханий көрүнүштүр. Чыңгыз Айтматов. Сара тобу апкарган сыргакты бакай кайсы жерден токтотуп чалгындын жөнүн угат. Ак сеңирдин жонунан деп туура тапкан 5 упай. Кыргыздар сүрүлгөндө калмактын алтан-култан дотайлар ээлеп алган кайсыл жер дейт. Буга Тулуз эки кемин тоң деп берилген, тоң деп туура тапкан Кырчылтен тобу 5 упай. Жер сууаттары боюнча эки тайпага тең 5-5 упай берилди. Ар бир оюнчунун жеке билимин байкап, баш терисин көрүп, ар биринин Манас боюнча билимин сыноочу ат чыгылып турганча оюн топтоп, жебеден мурда жетип жооп берүүчү оюнчуларды тактай эле, анда күтүлбөгөн суроо бөлүмүнө кезек келип жеттик. Чегебайдын атасы. Кадобай. Жооп туура. Чыйырды менен Манасты кортуктун сөөгүн алып кетмек болгон кайсы калмак таанып коёт? Кортук. Жооп жок, тарбын. Басанкул кимдин колунан өлөт? Колок. Жооп туура эмес, бул таноо. Таноо Нескаранын кайсы башчысын жок кылат? Нескаранын. Жооп жок, Басанкул. Манасты чапмак болгон Нескара кимдин айылына өтүп кетет? Жайсаңдын. Жооп туура. Күтүлбөгөн суроо бөлүмүндө Сара тобу эки гана суроого туура жооп берип, 4 гана упай топтой алды. Кезек Кырчылтен тобунда. Серектин лакап аты. Алапай. Жооп туура. Чыңалынын лакап аты. Бозул. Жооп туура. Манастын канча кайнатасы бар? 4. Жооп туура. Жамгырчынын жээндери. Жамгырчынын жээндери. Манас. Жооп толук эмес болуп калды. Бул Манас менен Көкчө болчу. Багар кыздын эжеси. Оронгу. Жооп туура. Күтүлбөгөн суроо бөлүмүндө Кырчылтен тобу 5 суроого тең туура жооп берип, бирок бир суроо толук кандуу болбой калгандыгы үчүн 9 упай топтой алды. Эпосто айтылгандай, убакытты уткан сөз дегендей. Улуу Манас баяны көз ачып жумганча бизге чейинки көз ирмемдер кандай деңгээлде канчалык убакытта өтүп кеткенин биз дагы көз жазымда калтырып, ушул оюнубузга курсант болуп, ушунчалык бир демдүү, жеңиштүү, бактылуулуктун, бир кубанычтын сезимдери менен өткөнүн байкап олтурабыз. Убакыт учкан куш дейт. Таймаштын эң соңку бөлүмүнө өз ара суроо бөлүмүнө кезек келип жетти. Анда эки тайпадан бирден оюнчу келип, менин колумдагы кутучадан экиден суроо алып, анан тайпа менен кеңешип жооп берсеңиздер. Келиңиздер. Бизге Ош шаары Алманбет тобу. Алманбет такка отуруп Эсенкандын калаасында сурак жүргүзүп жүргөндө Алманбет аябай баатыр бала көрүнөт. Ал Кытай элине душман чыгып сенин түбүңө жетет деп Эсенканга кайсы аярларды эскертет. Ал эми экинчи суроо Ош облусунун Кара Суу районунун Аруу тобу эпостогу Дөдө деген жаныбарды сүрөттөп бер. Тогусторо районунун Кырчылтен тобуна, Ош облусунун Нокат районуна, Сара тобуна суроо. Бай менен Жакып алгач амандашканда кантип учурашат? Алардын сөзүн так айтып бергиле. Сокулук районунун Улуу Баян тобу. Бикеш деген сөз кандайча?
кимдерден, кимдер аркылуу айтылып калган. Орун алып, тайпа менен ири отуруп түзгөн кешип, анан жооп бериңиздер. Бизге келген суроо Алманбет такка отуруп, Эсенкандын калаасында сурак жүргүзүп жүргөндө, Алманбет аябай баатыр бала көрүнөт. Ал Кытай элине душман чыгып, сенин түйүңө жетет деп, Эсенканга кайсы аярлар эскертет. Кайсы аяр экен толук тапкан жокпуз, бирок Мурадыл эскерткенин билебиз. Анда сиздин Мурадыл деген жообуңуз канчалык деңгээлде туура упай берип, анан толуктап коюу үчүн сөз суроо түзгөн тарапта. Ош шаары Алманбет тайпасынын топмүчөсү Темирбел Кушдар. Жообу мындай. Алманбетти жаш кезинен заар берип өлтүрө элдеген бул Эсенкандын Шыбаң жана Сууру деген аярлары эскертет. Сиздердин жообуңуздар толкандуу туура эмес болуп калгандыгы үчүн упай бере албайбыз. Ал эми экинчи суроо. Ош обасынын Кара Суу районунун аруу тобу эпосто Додо деген жаныбарды сүрөттөп берди. Биздин оюбузча бул эпикалык жаныбар болсо керек, бирок Додо деген жаныбарга так сүрөттөп бере албайбыз. Ал эми сүрөттөлүшү кандай экен, суроо түзгөн тараптан уксак. Ош облусту аруу тобу бул Додо деген жаныбар сүрөттөп, Додо деген жандар бар, добушу бийик заңгар бар, үнү бийик 7 баш, аягы 60-100 куйрук, канаты 87 баш, ачууланып кыйкырса аз болгондо добушу 10 күндүк жолго жыгылат. Мамонут керек бил болсо добушунан жыгылат, анын жечүү азыгы кокок жыгач сабагы. Бул 6-нчы китеп, академиялык басылышы 79-нчы бет 2462-нчы сапта турат. Жооңуздар ката болгондуктан, жооңуздар туура эмес болгондуктан биз сиздерге упай бере албайбыз. Анда кийинки кезек сиздерде. Ош областы Нокат району Саратоонун бизге берген суроосу бай менен Жакып алгач амандашканда кантип учурашат? Алардын сөзүн так айтып берле дейт. Бай менен Жакыптын экөөнүн ажырашканда көп жыл болгондуктан алар бири бирин тааныбай калат. Кома деп учурашкан жери айтылат. Анан атың ким, уругуң ким деп ушинтип сурап ушинтип учурашат. Биринчи ага тургандай болуп кучакташып учурашпайт. Кома деп гана айткан жери бар. Жакып кома деген жер, бай кома деген жер. Тагдырдын буйругун алайык. Кырк Чилтен тообуна таймашып аткан атаандаштар Сара тообунан суроо келиптир. Анда жоопту угуу үчүн кайрадан кеп кезеги Сара тообунда. Бай менен Жакып алгач учурашканда Жакып калмакча мөндү деп салам билет. Ал эми бай амансызбы деп салам берет. Сиздердин жооңуздар туура эмес болгондуктан сиздерге упай бере албайбыз. Ал эми экинчи жооп кандай? Экинчи суроо бизге Сокулук району Улуу Баян тообунан келген. Бийкеч деген сөз кандайча кимдер аркылуу айтылып калган дейт. Биздин жообубуз бийкеч деген сөз Алманбет менен Арукенин тоюнда айтылат. Бул Арукеден калган сөз. Арукенин жанындагы ошол нөкөр кыздары аны бийкеч деп атаган. Ошон үчүн бизге азыр бийкеч деген сөз ошондон калган деп айтылат. Сиздин жооп канчалык деңгээлде туура болду? Упай берип толуктоо үчүн кеп суроо түзгөн тарапта. Сокулук району Улуу Баян тобу. Жооп толуккандуу туура болгондуктан 5 упай беребиз. Ушунчалык бир камданып, бел байлап, белсенип, сүрөө менен, дем менен таймаш куруп берген эки тайпа оюндун жыйынтыгында канчадан упай топтоду? Кайсы жерден мүдүрүлүп, кайсы суроолорго жаза басып кетти? Кандай жеңиштер болду, кандай ийгиликтер, жаңы табылгалар болду? Жалпы жыйынтыкты жана толуктоо үчүн сөздү калыстар тобуна узатабыз. Катышуучуларга, таймашкан тайпаларга ийгилик каалайм. Колдон келишинче, аракеттин жетишинче күчүңөрдү жумшоп атасыңар, жан үрөп таймаш кылып атасыңар. Эң негизгиси Манаска, Манас дүйнөсүнө берилүү менен жасап аткан мамилеңер суктандырып атат да. Албетте жаңылуулар болот, чалынуулар болот, бирок күчтүү адам гана чалынган жерден кайра туруп өзүнүн жүрүшүн түздөп кетет. Силерден да ошондой нерселерди күтөбүз.
Ал эми оюндун жүрүшүнө келе турган болсок, бул жерде дагы бир суроолор түштү, ошол жөнүндө да айтып өтөлү. Жанагы парсы тилинде кандай аталган, кадимки доңуз парс тилинде кандай аталган дегенде кыршылтен тобу жооп берди. Силерге келди эле. Кынзыр деп келди деп мугалимдери китебин көрсөтүп келди. Туура кынзыр деп аталат. Бул кайсы тилде деген суроо бар да, ошону эске алыш керек. Маселен, калмак тилинде дей турган болсок, анда какай деп айтмакпыз да. Туурабы? Панустун элинде болуп аткан нерседе кынзыр деп айтылгандагы панус менен парсыны алмаштырып алгансыңар силер. Парс тилинде кук деп айтылып атат. Ушул нерсени эске алып коесуңар. Мындай нерсе манасчылардын өздөрүндө болот. Биз эмес чоң залкарлар, Сагынбай, Саякбай аталарыбыз жаңылган дайым айтып жүрөбүз. Бирок жаңылган нерсени кайра түздөп кетүү бул жакшы жөрөлгө деп ойлойм. Манас эпосу мага эмнени үйрөтөт? Аманбы элим, аманбы. Төгүлтүп айтам саламды. Манас деп ураан чакырып, амандашып алалы. Манас деп согот жүрөгүм, жеңишти ойлоп жүдөдүм. Кагылайын калыстар, адилет болгун барыңар. Эмгектенген жеткинчекти колдоп сүйрөп туруңуздар. Алыска узап кетпейин, башка сөздү ниетейин, Манаска сапар тартайын, анык сөздү эмимен чын дилимден баштайын. Манас бул океан түгөнбөгөн, Манас бул өзөгүбүз түтөбөгөн, Манас биздин аскабыз кебелбеген, чокусуна эч ким чыгып жетпеген. Ашуу белди ашкан, душманын аштаган, кылымдын кырын ашкан, жашоонун сырын ачкан. Түгөнгөн сайын түтөгөн, өлгөн сайын өрчүгөн, түк өлүмдөн качпаган, азаматы чок кармаган, ак кардай элечектүү энелери бар, ак мөңгүдөй сакалдуу аталары бар, кызгалдактай кыздуу, кызыл оттой уулдуу, кылымды карыткан, ашуу белди арыткан, кыргыздын алтындай баалуу, коргошундай салмактуу, түгөнбөс кенчи, жараткандын белеги, желбиретер желеги, тарттырбас казынасы, байлыгы, түгөнбөгөн сандыгы, алмаздай асылы, башына конгон багы, улуу дастаны болгон Манас эпосу жалпыбызга, ак сакалдуу карыяга, бал тилдүү энелерге, жоогазындай кыздарга, аскадай тиректерге, жоодон качпаган билектерге, баарыбызга, баарыбыздын ишинен мага үйрөтөт таасири күчтүү нерселерди канча-канча. Бул эпос чогулган кум сыяктуу. Аны чачпай, терең изилдеп, көңүл бөлсөк, арасынан алтын чыгат дүйнө да жок. Ал болот өчпөгөн чок. Ар бири турмушта болот жөлөк. Эпос бизге улуу жазуучу айткандай, адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу демекчи. Баалуулугубуз адам болууга, кыргыз болууга, көктөгү жылдыз болууга, тар жолду жарып, кең жолду ачып берүүгө чоң салым кошот. Ал үчүн бул эпостон үйрөнүүчү нерселер кургаган таңдайга мүрөктүн суусун куйгандай болот. Эпос бизге ак кардай ак ниетти, ак пахтадай ак пейилдикти, ак куунун жүнүндөй аарулукту, жан дүйнөдөгү сулуулукту, башын жерге кирип, бетин кызыл алмадай болгон уяттуулукту, мекен десе от кечкен патриоттуулукту, адамды жогору көрсөткөн адептүүлүктү, улуттар аралык чынжырдай достукту, доско бекем болууну, ырысты чакырган ынтымакты, ар бир адамдын орду менен болуусун, назиктикти, ынсаптуулукту, ыймандуулукту, ата текти билүүнү, маданиятты, салт санааны, айкөлдүүлүктү, кемеңгерликти, деги койчу, узун жолдогу баарыбызга келечектеги жарык нурга жетүү үчүн зуулдаган уна болуп берет. Ошондуктан ар бирибиз кеңишти, желбиретер жеректи, алмаздай асылды, балдай бакыт берген байлыкты, өзгөгө талатып тарттырбай, терең казып, кенч алалы, аны билип, терең окуйлу. Улуу Баян Манаста Манас атабыздын айткан өзүнүн бир мындай саптары кездешет эмеспи? Атамдан калган анжиян албай кантип коеюн, атамурас жериме барбай кантип коеюн, аткарбасам антымды төштүктүү жер урусун,
төбөсү ачык көгүрсүн. Эрдик эмес милдеттир элдер үчүн жан кыйган. Калбаса мейли кашыккан, калкым үчүн жан кырман. Жерибиздин ак калпак кыргыз элибиздин алакандай жерин бир да ташын душманга бастырбай, жаман үйдүн коногу бийлейт болбой, өзүбүздүн туус өзүбүздө турганда, күн төбөдөн чакчайып тийип турган чакта, улуу Манас менен сыймыктанып, атабыздын бизге алып берген аманат жерин душманга бастырбай сактап алалы. Ушундай бир дем менен, ушундай бир күч менен, чакырык менен бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Кайрадан көгүлтүр экран аркылуу амандашканча, сак саламатта болуңуздар.